Саламатсыздарбы! Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи. БКМ учет 8 тайпасынын студенти Исмаилова Саида. Кайтарым байланыш. Мугалим Төлөбекова Миргүл Курбанбековна. Кайтарым байланыш. Тема: Башталгыч класстардын мектепке дене тарбия иш чараларынын формалары. Дене тарбия жекече мүнөздөмө, тандоо, вариативдүү бөлүмдөрүнүн окуучулардын кызыгуусуна жарата дене кыймылын сапаттуу өнүктүрүү жана үй тиричилигинде колдонуу тапшырмаларын чечүү дене тарбия кирет. Ал эми мазмундук дене тарбия мугалимдин тарабынан ар бир класска иштеринен чыгат. Вариативдүү бөлүктөрүнүн мүнөздө төмөнкү жагдайлардан жекече турат. Даярдоо тайпасынын бул алуу программасы дарыгерлердин сунушу менен дене процессин атайын программа боюнча сабакка катышат. Башталгыч класстардын окуучулардын дене тарбия сабагын өтүүдө физикалык жана жүктөө менен дем алуу айкалыштарын өтүү талапка ылайык. Пассивдүү алыштыруучу тынч абалда дем алуу процесси окуучунун калыбына келтирүү боюнча процессин уюштуруу менен коштолууга бааланат. Көңүл бурган үчүн чоң рахмат.